Сен ааламга кайгыртууга жаралсаң, мен ааламга, ай, мен ааламга дайым сени издөө үчүн келгенмин. Мукам үндүү Туратбек уулу Адилет учурда Бишкек шаарынын Тазалык муниципалдык ишканасынын Свердлов районунда жүктөөчү болуп эмгектенет. Анын бул жайда иштегенине 6 ай болгон. Каарманыбыздын ырдаган видеосу социалдык түйүндөрүндө көптөгөн көрүүлөргө ээ болуп, комментарийлер жазылган. Жүрөсүңөр жашап, иштеп алыста, жолго тийбей. Талантым бар, таанышым жок. Ай өткөрбөй барышма. Кыргыздын сыймыктары, азаматсыңар! Ак эмгекти. Баракелде, азаматсың, байке. Жылдызмын деп жүргөн ырчы сөрөйлөрдөн алда канча өйдө экенсиң. Билим үчүн. Мына билинбей жүргөн таланттар кайда жүрөт? Таптап тарбияласа, бул жигиттен чоң ырчы чыккыдай. Продюсер, режиссерлор, кайда жүрөсүңөр? Кичине изденип иштесеңер. Сана тартып камыгып. Жумуштун миссиясы, чын айтканда, Исак Разаков айткандай, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот деген ошо миссия. Миссия деле эмес, бул ар бир адам негизи ошо немеге керек да, таза болуш керек. Бакыт кушум сен, ыйык жандай айлуу түндөр, ай арбай жарык шамдай. Адилет Кемин районунун Ак Түз айылынын кулуну. Ырдоого болгон шыгы ата энесинен өткөн. Ал бала чагынан эле ырдап, буга чейин Таштан Эрматов атындагы музыкалык педагогикалык колледжди аяктаган. Бирок, тилекке каршы, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дегендей, музыкалык билимин андан ары улап кете алган эмес. Өзүм негизи кичинекей кезимден бери эле ырдайм, анткени менин үй бүлөм өзү ырдай турган маданияттуу адамдар. Тайнем жакшы ырдачы, ырдайт тайнем өзү. Чоң апам, чоң атам жакшы ырдачы, ата энем да жакшы ырдачы. Ошо мага да кичине өттү деп ойлойм. Көбүнчө орусча ырлар, бирок орусча, кыргызча аралаш аракет кылам да ырдаганга. Каарманыбыз алдыда талантын сандыкка катпастан, түрдүү сынактарга катышып, ырдап чыгам деген изги тилектери бар. Келечекте планда бар. Өзүм негизи Асман теледолбоорго кастингке катышкам, ага да өткөм, бирок шарттарга байланыштуу эметпей калгам да, барбай калгам. Дагы буюрса болсо, барып ырдайм, ушундай ойлор бар. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ал эми Адилетке жанаша фортепианодо ойногон Арзыкулов Алмаз учурда Тазалык ишканасынын Свердлов районунун санитардык тазалоо бөлүмүнүн улук мастери болуп иштеп келет. Алмаз мырза билдиргендей, үй бүлөсүндө баардыгы тең бүт өмүрүн музыкага арнагандар. Апасы музыка сабагынан мугалим болгондуктан, ага бир канча чыгармаларды ойногонду үйрөткөн. Үй бүлөбүздө бизде баардыгы эле музыкага кызыгат. Байкем музыкальный школа бүткөн, эжем да музыкальный школа бүткөн. Алар менден беш эсе кыйын ойнойт десем болот да. Музыка бул менин жөн гана хоббим болгондуктан, досторумдун, жакындарымдын арасында фортепианодо ойноп чер жазам, дейт тазалык ишканасынын кызматкери. Өркүндөтүп өстүргөн деле жокмун, бирок өзүмө жаккан ырларды, композицияларды ойноп коюп турам. Лишь для тебя горят на небе звезды, для тебя безумный мир наш создан, для тебя. Айзада Нурадилова, Гүлчөрө Азымкулов, Нью ТВ. Для тебя, лишь для тебя. Живу ли я под солнцем для тебя?